رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كان مريضا في رمضان فخاف إن صام ازداد مرضه أفطر وقضى. Кимде ким Рамазан айынын ичинде оорулуу болуп, эгер орозо тутсам, оруум күчөп кетет, көбөйүп кетет деп корксо, орозо тутпайт, анан кийин айыкса, казасын эмне кылат? Тутуп берет дейт. Жана жогоруда айтканымдай, ушул сүйлөмдөн баштап үзүрлүү адамдарды баяндоого киришти китептин жазуучусу. Эң биринчиси ким экен? Оорулуу адам. Мисалга, Рамазан айында мен ооруп жатам. Рамазан айы мен ооруп калдым. Эгерде орозо тутсам, оруум күчөп кетет, көбөйүп кетет деп корксом, же болбосо орозо тутсам, айыгуум узарып кетет деп корксом, же орозо тутсам, өлүп калышымдын коркунучу бар, же бир мүчөмдүн мындай жок болуп кетүүсүнүн эмнеси бар, зыянга учуроосунун коркунучу болсо, же болбосо көзүм катуу ооруп атат, же башым катуу ооруп атат, же бир операциям бар менин, орозо тута албайм, алым жетпейт. Түшүнүктүүбү? Ошондой боло турган болсо, мага эмне экен? Афтара, мен орозо тутпайм, оозумду ачып алам, ниет кылбайм, анан кийин айыккандан кийин эмне кылам? Казасын тутуп берем. Ошондой эле бул маселеге тек гана оорулуу адам эмес, ошол оорулуу адамды караган киши дагы, караган врач дагы бул маселеге кирет. Түшүнүктүүбү? Я мисалга, мен дежурный врачмын дейли, мен врачмын, бирок дежурный врачмын. Эртең менин дежурством келди. Эртең мен дежурством. Башка эч ким ооруларды караганга нене жок? Эч ким карабайт. Мен гана карайм. Мен гана баардыгына эмнемин? Жооптуумун. Түшүнүктүүбү? Эгер мен орозо тутсам, эртеңки күнү мен алым жетпей, мен нем бар? Алым жетпей калат. Эми ал жака чуркаш керек да, анысыны барып карайсың, мунусуну барып карайсың, кечке ошондой алектенсең, сен алың жетпей, акыл мындай эсиң ооп калышы дагы мүмкүн, ооруп калышың дагы мүмкүн да. Эгер ошондой боло турган болсо, анда ошол врачка дагы эмне берилет? Ошол врачка уруксат берилет. Же билем, мен эртең толтура нени коюп койгонмун? Врачмын, хирургмун. Толтура операциям бар эртең. Эртең мен жасай турган операция не? Толтура. Туурабы? Мен анын артынан жүрүшүм керек. Аны карайсың да, ал бир ар бир деталь ал жерде роль ойнойт. Медиктер аны жакшы түшүнөт, биз жакшы түшүнбөйбүз. Ошондой мезгилде мен гана ошол операциянын артынан мен гана жүрө турган болсом, мага нагрузка болуп, мындай неме боло турган болсо, мага дагы эмне берилет? Уруксат берилет. Бирок эгер менден сырткары, менден тышкары дагы адамдар боло турган болсо, карай турган, ага оорулууларга зыян тийбей турган болсо, анда не жок, таксырым? Мага үзүр болуп эсептелбейт. Анан бул маселеге кайра эле эмне кирет? Ден соолугу чын болуп, бирок ооруп калуунун коркунучу бар адам дагы ушул нерсенин катарына кире берет. Менин ден соолугум чын, бирок ооруп калуумдун эмнеси бар? Коркунучу бар. Кээ бир адамдарга мындай ай сайын, неме сайын температура болуп, давление болуп, өзү билет го, уже тартип болуп калган. Билет күндөрү. Ошондой адам ооруп калуунун коркунучу болсо, ал киши дагы не болуп эсептелет экен? Үзүрлүү болуп эсептелет. Ал дагы орозосун ачса не? Ниет кылбай ошол күндү оозун ачып алса эмне болот экен? Бирок азыр бул жерде эмне дедик биз? Эгер ооруум күчөп кетет деп корксо дедик, а? Ушинтип айттыкпы? Биринчи сүйлөмдө. Ошол эмне менен билет аны? Ал ошол ооруган адам өзүнүн ижтихады менен болуш керек. Өзү айтат, ушул ооруу менен мен эгер орозо тута турган болсом, эмне болот? Оруум көбөйүп кетет деп. Жөн эле вахм эмес, ушундай оруум көбөйөт деп ойлоо эмес. Оюнун көпчүлүк бөлүгү эмне дейт? Мен оруумдун күчөп кетишинин эмнеси бар? Коркунучу бар деп чечим чыгарса. Муну каяктан билет? Ал белгилериден билиши мүмкүн, же тажрыйба менен билиши мүмкүн, же бир мусулман мындай дасыккан мыкты дарыгердин айтуусу менен болсо. Жөндөн жөн эле ана мен ооруп калышым, ооруум күчөп кетиши мүмкүн деп эле оозуңузду ачып алсаңыз болбойт. Эмне менен билиш керек экен? Белгилеринен, аламаттарынан, анан тажрыйба менен же болбосо мусулман, фасык эмес, фасык болбогон, мындай акыбалы белгисиз болгон бир мусулман эмне болсун, мыкты дарыгер айтат: «Таксырым, сиз орозо тутсаңыз, сизге эмнеси бар? Зыяны бар ден соолугуңузга же мүчөңүзгө, же ооруңуздун көбөйүп кетүүсүнө эмне болот, салым кошот», — десе, ошондо гана ачууга болот. Анан жөндөн жөн эле өзүңүздөр чечим чыгарып алып, «Мен ооруп калышым мүмкүн» деп эле оозуңду ачып алсаң, эмне экен, же «Оорум күчөп кетиши мүмкүн» деп эле чечим чыгарып койсоңуз, не мүмкүн эмес, таксырым. Түшүнүктүүбү? رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان.